Biz bugün saat 2'den başlap Kırgızstan'dın kaydıgeri emes jarandары ушул Kazakstan'dan Kırgızstan'da elçiliğinin altında чогулуп атабыз. Маселе бир эле Kazakstan'dan бийлик тарабынан таратылып жаткан манипуляциялык форматтагы маалыматтарды токтотушун талап кылып атабыз. Бүгүн билесиздер, бардык көз карандысыз массалык маалымат каражаттары жабылгандыктан бир гана бийликтин мамлекеттик маалымат каражаттары маалымат берип атат. Ал жактан көбүнесен ушундай туура эмес маалыматтар берилип атат. Анын бири бүгүнкү күндө биздин кыргызстандык Викрам аттуу музыкантыбызды терроризмде катышкан деп расмий жарыялоосу бул биздин оюбузча чектен ашкандык. Мындайга жол бербеш керек. Казак бийлиги маалымат таратардан мурда иликтеп, анан чет элдик башка жарандарды, анын ичинде кыргызстандарды айыптоосун токтотуш керек. Жоопкерчиликти өзлөрүнө алышсын. İçki siyasi prosesine biz hiç kandayı aralaşmayız. Bizim bir gana talap manipülasyonu, jalgan malumatları taratuunu toktotu. Kazak birliğinden soran otağı olsun.